Агай, анан ушул алтын доорго өтүш үчүн адам өзү менен кандай иштеш керек, кандай илим алыш керек, эмнени билиш керек, ушул жөнүндө кененирээк маалымат берип койсоңуз. Негизги нерсе бул илим деген нерсе да, бул башааты илим да, бул элге сабак мисалы. Биз жерде бир кандайдыр мектеп сыяктуу школада өтүп аткандайбыз да ар бирибиз. А бул адамдын аң сезими өскөн сайын билбегенди биле баштайт да. А билбегенди билген сайын ал эчтеке билбегени болуп салынат. Себеп дегенде ушунчалык чексиз дүйнө, ушунчалык кызыктуу дүйнө бир четте. Анан мына ошол нерсеге келип калдык. Биз эми алтын доорго чейинки калыптанып калган мурунку жашоолордо өткөн чак менен жашап өттүк да. Ал убактагы нерсеге биз көнүп калганбыз. Ал убакта биз ооруйбуз деген бар, акча табам деген ниеттерибиз бар. Ишенич биздин көз карашыбыз бул жашоого эле чектелип калган болчу да. Эми бул бүгүнкү күндө эл түшүнүш керек. Бул жашоо бир өзүнчө бир калыптанган матрица болсо, ошо матрицадан чыгыш керек турбайбы деп ошого чыкканга элдин ою чексиздик күчкө чыга башташ керек. Мисалы ошо чексиз күчтү бизге Баа Сатанын берген насааты бар, мисалы чексиз ойдун күчү ченемсиз күчтүн ээси деп. Мына бүгүн дал ошол жыштыкка же ошол күчкө чыгууга эл умтулуш керек жана өздөрүн алып чыгыш керек. Ошол кантип агай? Ошо анын үчүн өзүн өстүрүү керек да. Келип ушул Котордоого келип илим алуу керек, Бир эле Котордоого келип эмес, азыр бүт жакта эле илимдер берилип атат. Ар ким өзүнүн деңгээлинде, ар ким түшүнүгүндө жараша берилип атат илимдер. Бирок илимдин ошо ток этер жери эң биринчи адам өзүнүн эмнеге ким экенин, мен киммин деген сурооду берип, өзүн тааныш керек болуп атат да. Өзүн тааныган зор болот, өзүн тааныбаган кор болот деген учурда турабыз азырчы. Эгерде өзүңөрдү таанысаңар, өзүңөрдүн ким экениңерди билгенден кийин, мындайча айтканда аткан октой деп коет го, ошондой секирик аң сезим жасай алат да. Өтө кызыктуу агай. Агай, азыр ушул жыштык жөнүндө айтып кеттиңиз. Ушул бизге азыркы учурда жыштык кандай келип атат агай? Бул энергия толкундары же болбосо термелүү толкундар деп коебуз да. Биз ошо термелүү толкундардын ичинде жашайбыз да. Азыр ошол аалам менен негизги нерсеси бул 28.000 жылдарда бир кайталанчу окуя экен да. Эми ошо адамзат мунун кайталанган себеби ошо ааламда бир ушунчалык бул чоң галактика бар экен. Ошол галактика менен биздин жердин мисалы уюлдары 28.000 жылда бир тогушот экен. Ошо тогушкондо баягы күчтүү даякта чоң энергия да. Ал биздин бул уюлдарга жерге мисалы биздин жер эле эмес, азыр күн галактикасы боюнча өтүп баратабыз да. Биздин галактикага берип, биздин галактикада ошо күндөн ошол энергияларды бүгүн жердеги урпактар бизде алып атабыз да. Биз эле биз эмес, галактик масштабта көптөгөн жашоочулар, сансыз жашоочулар бар. Аларды алып аткан учурда ошол жыштыктарды туура түшүнүп, өзүбүздүн жыштыктардын келип аткан жыштыктарга шайкеш болушубуз керек да. Учурда биз ушуну кыла албай, келип аткан энергетика баягы синтезделип өзүбүзгө жайгашыш керек да. Мындайча айтканда трансформация деген сөздөр жүрүп атпайбы? Денеден өтүп жайгашыш керек да, биз аркылуу жер энеге өткөрүп, же болбосо дагы айланага, чөйрөгө же ааламга чачылып туруш керек да. Бул адамдын милдети муну кыла турганчы. Адам өзү өткөрүүчү күч да. Бирок адам өзүнүн өткөрүүчү күч экенин билбейт да, эмнеге жаралганын билбей аткан өткөрүүчү күч экенин тааныш да кыйын да. Чынында адам өткөрүүчү күч. Мына ошо келип аткан энергетикаларды, нурлук кубаттарды адамдар алганды билбегендиктен, ал бизге клеточный уровеньде эле жайгашып атат. Бирок баягы осознанный деп коебу, ошону билбегендиктен адамдар жайгаштыра албай, ар бир денелеринде, ар бир клеткаларында застой болуп калып атат да. Адамдар кыйналып атат да. То берим ооруп атат, то терим ооруп атат, туруп эле кайра оору жок болуп кетет. Больницаларга барса, мунун немеси диагноз туура чыкпайт. Ошо менен эле эл орто жолдо чайналып турат да учурда. Эгер билген элдер болсо, алар бул энергияларды туура кабыл алып, даже будан да энергияларды кандай иштетишти билип, ал элдерге жол ачык болуп атат да. Деги эле энергия менен иштешип, ошо энергия менен шайкеш келген учурда алтын доор деген сөздүн өзү айткандай бул кандайдыр бир сыйкыр жашоо сыяктуу да, жомок жашоо сыяктуу да. Мына ошол канчалык силер энергияны көп алган сайын адам энергияга түшүнгөн сайын ошол энергияны тартып турат да өзүнөчү.
Себеби биздин ойлор, сөздөр булардын баары чагылышып ааламга магнитсимал татып турат да. Ошону туура түшүнсө адамдар оорубас эле, кыйналбас эле, керек болсо өлбөстүктө түбөлүктүүлүккө өтүп кетишет эле да. Мына ушундай учур келди. Анан билбегендиктен адамдар кыйналып атат, жолдору жабылып атат, ар кандай жерде ооруп калып атат, же болбосо мурунку кеңиде жаткан эски оорулар козголуп кетип атат. Ушудан кыйналышып атат да. Бул эми азыр токтой турган учур эмес, бул күчөп аткан учур. Жакында мындан да чоң күчөйт. Эгерде адам туура түшүнсө, муну туура кабыл алса жакшы болмок да.